Анаркан Абдырасулова Жалал Абад шаарынын Биримдик кварталынын жашоочусу. Ал бир нече аптадан бери суу чыкпай, кыйынчылык тартканын айтат. Шаардын суу канал башкармалыгынын адистерине кайрылышканы менен, такыр эле майнап чыкпай жатыптыр. Жума күнү барабыз да, агызып, кайсы жерге чейин напор чыкканын көрөбүз деп чоңдор айткан экен, суучулар. Ошойдон жок, мына суучулар деле жок, суубуз деле жок. Суунун жоктугунан кээде бир фляг толтурабыз, уже эме болсо, эртең менен алабыз, 1-2 саат эле агат, анан токтойт. Бизде качан мынау кирпичный кыш куйгандар башталганда суу токтойт, күздө жазга чейин агат. Анан качан мынау дарактарыбыз гүлдөп бүлдөгөндөн кийин уже болду, суубуз токтойт. Ошон үчүн балдарым, биздин үйүбүздү кылып койгула ошо. Жергиликтүүлөрдүн дагы бири Бактыгүл Батырбекова да суунун азабы өттү дейт. Тамак ашка кудугу барлардан же көчөнүн эң башындагы бирин серин үйдөн 2 саатка чыкканда ташып келебиз деп, буларды кошумчалады. Мына баарыбыз кирбиз. Кыштай кичине кир төшөктөрүбүз бар эле, аны жуубай чирип жатабыз. Бул акыбалда бизде өтө оор. Суу болсо, немеге эки жолу чалдым, ана жер водоканалдын немесине чалсам, айтат: «Билген жериңерге баргыла», — дейт. «Каерге барасыңар, ошол жерге баргыла», — дейт. «Билгениңерди кылып алгыла», — дейт. Анан мыякта суу сатып атасыңар десем, «Доказать бергиле», — дейт. Биримдиктин жашоочуларына агын суу келбегендиктен, кудуктарына же чоң көлөмдөгү идиштерге сууну толтуруп, баардык керектөөсүнө ошону иштетишет. Анткени менен кудукту автоунаа менен 5 тоннасын 1200 сомдон сатып алуу баарынын эле колунан келбейт. Ошондуктан суу чыккан маалда толтуруп алышат. Бирок кыш куюп жаткан жарандар ишин баштаган мезгилден, тагыраагы күн жылыгандан тарта Биримдикке суу келбей, элдин айласын кетирет. Кудукта болсо бир 200 литр суу бар, может, көбүрөөктүр, башка суу калган жок. Мобу рассветте суу күнү түнү тынбай агып атат. Кирпич куйган жерлер бар, машина менен сени алып барып кирип көрсөтөмүн. Кранттан суу агып, жерге чайылып, элдер колдо кирпич куюп атат. Ошол биздин водозабордон чыккан суу. Жогоруда тургундар айткан кыш куюп саткан адамдардын үйлөрүнө, иштеп жаткан жайларына да баш бактык. Чындыгында айрым кыш куйган үйлөрдө суу бар болуп чыкты. Дагы бир нечесинде бүгүн суу чыкпаганын айтышты. Бирок ошол суу канал башкармалыгы берген эле суу түтүктөн сууну пайдаланышаарын моюндашты. Жумасында эки жолу чыгат да. Жумасына эки жолу канча сааттан берет? Бир сааттан берилет да. Жумасына эки жолу бир сааттан суу чыгарып беришет. А ошол учурда ылай пылайыңарды кылып ырастап аласыңар? Ооба, ылай кылып алабыз. Анан ону емкость бар, емкостько толтуруп алабыз да. Бочкага толтуруп аласыздар сууну. Запасной кылып чыккынча. Кандай бул? Мына жерде суу агат, оно дөңдөдү, суу агат, бизге барбайт. Жергиликтүүлөр кыш куйган адамдар шаардык суу канал башкармалыгынын кызматкерлерине төлөмдөн сырткары акча беришерин айтышты. Бирок далилдүү фактылар жок. Ал эми аталган мекеменин өндүрүштүк бөлүмүнүн жетекчиси мыйзамсыз акча алууларды жана 20 күндөй суу чыкпай калганын четке какты. Сөзсүз түрдө азыр биз бул сыйлыгдан кийин өзүбүз барып текшерип, жеринде график боюнча суу берилген жерде ар бир үймө үй, именно ошол сиз айтылып аткан, сиз айткан ошол Бахар деген участокто, так, 2017-жылы трубалардын 500, 400 канча метрге чейин жаңыланып берилген, жаңы эмелер коюлган. Илгери трубалары Суу чыгыш керек. Ооба, суу чыгыш керек. Азыр сууну буруп, биз график боюнча берген убакта жетиш керек, муну текшеребиз биз. Көрсө, Жалал Абад суу канал башкармалыгынын Биримдик бөлүмчөсү жетекчиликке кабар жеткизбей, маселени жашырышкан экен. Ошентип маселеден кабардар болгон жетекчилер эми ал аймакка графиктин негизинде аптасына 2 күн суу чыгаарын убада кылышты. Ал аткарылабы, кийинки берүүлөрдөн сиздерди кабардар кылабыз. Бул маселени көп жол биз жолго койгонбуз, жогору жактагылар билет. Кабылбек Көчкөнбай уулу, Тынчбек Доолдаев, Жалал Абад облусу.